Мен өзім ошо Көкарт айылынан болом, Көкарт айыл өкмөтүнөн эле болом. Өзүм ошо алууmu болуп баккан. Ушул жерден тургуну болом, кайта эле ушул жерге турмушка чыкканмын. 5 баланын энесимин. Ошо мен мына кол өнөрчүлүк эмен бойдон айтсам, мен жашыман өзү кызыгат болчумун. Ушу менин чоң эне, чоң апаларым бардыгы эле чебер болгон. Ошол тууралуу мен да ошолордун эмесинен калдыбы билбейм. Нарагымда өзүмдүн кичине мен бар эле, жашыман эле кармайт элем ушуну. Андан кийин ошол Бурулмамбетовдон окуп, сертификат алганмын. Андан кийин анан ошол азыркы эмеде бүтүн эле кылам. Шырдакты шырыйм, өзүм боейм, бардыгын эле өзүм колуман чыгат. Мындай эме бүт эле өзүбүз кылган нерселер. Анан азыр эмеде Аймерим коомунун Таткайдын наракка тур. Аймерим коомунун эмесинен ошо долбоор боюнча эметкенде окутам, окуучуларына 2 жылдан бери сабак берем. Терме тууралуу, шырдак тууралуу окудук. Ар 2 ай сайын бир группадан бүтөт. 2 ай эмеден, термеден, 2 ай шырдактан. Анан азыркы убакта ошо килемди эме кылып, сокконго окуучуларды даярдап атабыз. Кудай кааласа эми килемден дагы сабагыбыз башталат. Мисалы үчүн өзүңүз шырдактарды жасаганда кийизин каяктан аласыз? Кийизин ошо жүндө өзүбүздө малда, биздин малда деле бар да, эми өзүбүздүн малды балдардын койлору бар, ошолордон балдарга айтып эмесин керектүү мындай. Эми буну жүндү да иргеш керек да. Ооба, колдун кийизи болот. Анан көбүнүн баарын ак кийиздерден кээде Бишкектен сатып алам. Эми өзүбүздө жок болгон үчүн Бишкектен сатып алам. Калган кийиздерди, жээктердин баарын өзүм эле даярдап карап эме кылам. Ызгыттарды өзүңүздөр ийгилейсизби? Ызгыттарды ооба, өзүбүз жүндөн ийрийбиз. Ийрип баарын даярдайбыз. Аны кыргыз ошо боз үй алайын деген ниетим бар да, Кудай кааласа. Сөөгүн алып алсам, бардыгын өзүм жасайм. Анан ошону 6 канат эмеге растап жасап атам. Азыр эми шеригим бар. Наргиза деген шеригим бар. Эми экөөбүз бирикте кылабыз. Анан келиндерим жардам берет. Азыр келиндерим шырышып жардам берип кылып атышат. Шырмалды ойгондо өзүңүз Ооба, өзүм мындай эмесин алып келип туруп, лекал алып келип туруп, анан ошону коюп туруп сызып оем да. Анан кээде эме кылганда ойдуртам, кээде өзүм көбүнчө өзүм эме кылам, лекал менен оем. Мисалы үчүн шырдак килемден башка дагы эмне жасайсыз? Эми ошондон тышкары эле мындай оюмда бар. Кылам ошо мурун эле жаш маалымда жастык токуйт элем, аларды токпой койдум. Жастык токуп, жемпир токуп, бир нерсе токугандарга деле бардыгын кылат элем. Анан эми бир эле могул ал үчүн алагда болуп калат экенсиң да, бир нерсени кылсаң ошо менен кетиш керек. Эми кийизи такай кармаган үчүн азыр кийиз менен эле, кийиз менен терме болуп калды. Ошону эме кылдым. Кармап атам. Мен кандай кары согуз? Мисалы үчүн 2 жылга терме какмаба. Терме какмалы. Какмаба. Бирок гүл салабыз терип. Азыр эми күздө эме кылып койгонбуз, эми кура элекпиз, оякта баарын даярдап коюп койгонмун да, илинип турат эми. Себеби үй сәл тарыраак кылдат да. Үй тар кылган үчүн жайында согобуз.